Бул ишенчек чыдам каятындагы айыл. Кыргызстандагы башка айылдардан эч айырмасы жок. Бул жердин тургундары башка аймактардын катардагы карапайым элдеринде эле. Кубанычтары жана кыйынчылыктары менен күн кечиришет. Так ушул жерде биздин каармандар жашашат. Бул Шимшикбек Тойбосов. Айылдын абдан кадырлуу адамы. Анткени ал жергиликтүү кеңештин депутаты. Ал эми биздин кийинки каарманыбыз Жакшыгүл Аракетова. Бул дагы жергиликтүү кеңешке депутат болгусу келген. Бирок ар түрдүү себептерден улам өтпөй калган. Эми кеп башынан болсун. Урматтуу жердештер, добушуңуздарды мага берүүңүздөрдү өтүнөм. Мен сиздерде болуп жаткан көйгөйлөрдүн бардыгын чечип берүүгө убада кыламын. Сиздерди эмне тынчсыздандырат? Кандай көйгөйлөрүңөр бар? Кана айткылачы. Айтыңыз. Жол. Жолубузду оңдоп берсеңер жакшы болот эле. А, жакшы, жакшы. Жолду рахмат. Жолду оңдоп берүүгө убада берем. Карганып кетейин. Бул өзүбүз үчүн керек котубугандар. Курабы. Айтыңыз, айтыңыз. Ай, бизде балдар бакчасы жок. Албетте, маселе жок. Курабыз. Өзүбүз үчүн көрүлгөн аракет деп отом. Турабы туугандар. Көчөбүз караңгы, жарык жок. Кечинде көчөдө жүрүү кооптуу. Коркобуз. Эмне кылабыз? Ой, ошол дагы маселеби. Ой, анын баарын кылабыз туугандар. Өзүбүз үчүн көрүлгөн аракет кылып отом. Турабы туугандар. Бизде таза суу жок. 2 чакырым алыстан ташып курадык өзгөчө балдарыбыз. Туура, туура. Туура туугандар, муну сөзсүз кылуу керек. Өзүбүзгө керек го. Суусуз болбойт. Туурабы туугандар? Өзүбүз үчүн кылабыз. Шимшибек Тойбосович, бир жыл мурда шайлоочуларга берген убадаларды ишке ашыра алдыңарбы? Албетте. Албетте. Мунун баардыгы өзүбүз үчүн керек го. Жолду оңдодук. Эми тимеле зымылдайт. Көчөлөргө жарык берилди. Эми кечкисин жүрүү коопсуз. Баардыгы ыраазы. Так эмне керек? Элге эмне убада кылган болсом, ошонун баардыгын орундадым. Өзүбүз үчүн көрүлгөн аракет. Апа, айтсаңыз, сиздердин депутат Шимшибек Тойбосов сиздерге берген убадаларын аткардыбы? Ооба, кызым, аткарды. Аны кантип таналы? Ой, укмуш, ага сөз жок. Өзү белгилегендей өз үчүн кылды да. Жакшы үл токтосоң. Сен айра мектепте оңдогонго баратасыңбы? Сен такыр эле түңүлбөгөдүңбү? Ал эмне сага эле керекпи? А биздин депутат сөйрөйбүз деген Шимшикбекке кереги жок. Сага эле керек, э? Аны болсо эл шайлап алган. А сени болсо ошол эле эл шайлабай койчу эле го. Жаным, мен депутаттыкка кадыр бак мансап үчүн болгон жокмун. Сен менин чынчылыгымды, эл үчүн кызмат кылып, кыргыз жерим үчүн пайда алып келишимди колдочу элең го. А эмнеге мен унчукпастан Тойбосовго тең келишим керек? Бүгүн биз балдар аянтчасын оңдоп барабыз. Макул. Мен сени ушул сапатың үчүн жакшы көрөм. Анын үстүнө биздин балдардын ойной турган аянтчасы да жок. Жада калса тиги чоң жолго чейин чыгып кетип атышат. Макул, барсаң барып кел. Менин кыздар күтүп башты. Макул. Жакшы барып кел. Шимшикбек Тойбосович. Айылдын мектебин чатырын оңдош керек эле. Абдан кооптуу болуп турат. Эгерде кокустук болуп кетсе, тү-тү-тү, анын бетин ар кылсын. Эми боегонду, актаганды, анча мынча жерди шыбанга күчүбүз жетет. Бирок чатырды өз калыбына келтирүү үчүн болбосо балдар 7 чакырым алыстагы айылдагы мектепке барууга аргасыз болушат. Жакшы күл, сен негизи жакшы адамсың. Мен мисалы бала кезде жайы кышы дебей 10 чакырым алыстыктагы мектепке барып окуганбыз. Жаман адам эмесмин, көрүп турасың. Ким экенимди жакшы билесиң. Коңшулаш айылга мектепке барышса, андан эч нерсе болбойт. Балким арасынан мага окшогон депутат чыгып калсы бардыр. Эмне жаманбы? Эм жок дегенде маданият үйүн оңдосок жакшы болот эле. Ал жерде ар кандай ийримдерди ачсак, айылыбызда таланттуу балдар аябай көп. Өзгөчө көркөм өнөр, чыгармачылык топтору түзүлүп калгысы да бардыр. Аракетова,
Сен қайдағы культур мультурды айтып жатасың? Мен мектепте ле бүткөм. 10 жылдық билимим бар. Силердей болып жогорку оқу жайын бүткөн эмес. Кой айланайын. Балет балекетиңди мен түшүнбөй дегем. Бирок адам болдук. Болгондо да кандай. Андан көрө силер көп кыялданбай, элди ашарга чогултуп мектеп тоңдогула. Качан болсо акча сурап жүрөсүңөр. Алло, балам. Эмне болду? Ата, биздин мектептин чатыры урап түштү. Окуучуларды үйгө кой беришти. Эмне? Урматтуу агайын туугандар, мага ишеним көрсөткөндөрүңөргө терең ыраазычылык билдирем. Биздин айылыбыздын келечеги биздин өзүбүздүн колубузда. Эгерде биздин айыл алдыңкы айылдардан болсун десек, анда жапа тырмак иш алып баруу зарыл. Күч!